Күч керек деп ойлойм. Анан мыйзам долбоорун эми бул мындай аппарат карайбы? Негиздеме маалымкатты мен карадым да, таптакыр түшүнүксүз, эч нерсе түшүнүксүз. Эки абзацта 10дон ашык ката. Мына бир карап көргүлөчү, муну бир окусаң, ким түшүнөт? Тынымсыз деген сөздү, долбоор деген сөздү ката. Мыйзамдын долбоордун максаты дейт, мыйзам долбоорунун максаты. Муну эми мындай бир коомчулукка чыкса, абдан уят болобуз. Муну ким жазган, маалымкат негиздемени? Ушул маалымкат негиздеменин өзүндө 20дан ашуун ката. Мен азыр 5 мүнөттө эле таап атам. Бүт ката. Мына ушул расмий документибиз. Туура эмес, ушуну көңүл бурушуңар керек. Рахмат. Өкмөттүн мыйзам долбоору, өкмөттөн келген маалымат. Урматтуу депутаттар, башка жок экен. Анда тийиштүү комитеттин корутундусун кароого өтөбүз. Сөз экономикалык жана фискалдык саясат боюнча.